Арыбаңыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде Улутман. Биз бир кезде Улутман көрсөтүүсүнөн ушу мектептеги балдарды кандай кылып тарбиялаш керек, бир татыктуу улут болуш үчүн, дүйнөдөгү өз ордун биздин эл табыш үчүн кийин келечектин балдары кандай болуш керек деген темада бир учкай сөз кылдык элек. Ошондон бери убакыт өттү, жылдар өттү дегендей, бүгүнкү күндө мектептерде, окуу жайларда буга чейин кабыл алынган программалар менен иштеп келатышат. Бирок ошол эле учурда мына менин оң жагымда отурган Мелис Мураталиев мырза өз алдынча бир жаңы программаларды иштеп чыгып, ошолорду мектепке кийиргенге аракет кылып келатат бир топ жылдан бери. Ошол программалар эмне болгон программалар, ал эмне үчүн керек бизге, биздин коомго, биздин элге деген суроо менен бүгүнкү улутманды баштайбыз. Менин оң жагымда мына Мелис Мураталиев отурат, Бакдөөлөт коомдук фондунун жетекчиси. Биз бүгүн сөз кыла турган жашоо сабагы деген программаны иштеп чыккан азамат. Андан ары Гүлнур Берикбай кызы отурат, Бакдөөлөт коомунун негиздөөчүсү. Ушул программа, бул отургандардын баары ушул программага көмөктөш болуп иштеп аткандар. Андан кийин Бүбүкан Жусупова, Чүй облустук мектеп гимназиясынын директору. Менин сол жагымда Анара Турузбекова, Ишен Аларабаев атындагы мамлекеттик университеттин мугалимдердин кесипкөйлүгүн жогорулатуу кафедрасынын башчысы. Кадыржан Райымбеков, жеке ишкер. Султан Шадиев, жеке ишкер. Мелис мырза, бир кезде дагы ушул улутманда сиздер алып чыккан бир жакшы идеяны сөз кылды элек. Анын жыйынтыгы эмне болду, элге кандай таасири болду? Анан бул жаңы программаны, жашоо сабагы деген инновациялык программа деп атасыңар, жаңы программа да. Муну иштеп чыкканга эмне себеп болду? Арыбаңыздар, биз туура айтасыз, бир 3 жыл болуп калдыбы дейм, ушу келечекке сапар деген бир мамлекетке сунуштаган программанын долбоору менен ушул теле берүүдөн чыктык элек. Азыр болсо ошол эле иш, ошол эле багыт, ошол эле нук. Болгону гана ошо баягы жашоо сабагы деп аталган программанын өзөгү тууралуу жөнүндө бүгүн сөз кылалы деп атабыз. Анан ошо туурасында биз бүгүнкү күндө ишке ашырып, анча мынча чакан болсо да, чектелүү болсо да, бирок ийгиликтерибиз менен бир бөлүшөлү дедик. Биздин өзү ошо жашоо сабагы деген программанын келип чыгышы, анан мындай кыскача тарыхы жөнүндө айтсак, биз Бакдөөлөт коомдук фонду 2002 жылы түптөлүп, биз ушул негизги багытыбыз биздин элибиздин улуттук баалуулуктарын, салт санаасын, ушундай бир улутка тиешелүү болгон баардык мындай нарк дөөлөттөрдү изилдеп, тактап, ошонун баарын бир тизмектеп, анан ошону тизмектегенден кийин ушу кийинки өсүп келаткан муундарга жеткиликтүү кылып, түшүнүктүү кылып бир өткөрүү же болбосо ошо жеткирүү формасын издейли деп ошону мен чоң максат кылганбыз да. Анан сиз башында айтып өттүңүз ошо программанын түзүүчүсү деп. Бул программа түзүүчү мен эмесмин. Биздин программаны ошо жалпы коом башатында болсо ошо Гүлнур Райым өзү ошол көп нерсени аралашып, ошол нерсенин тереңинен ачып жетип, ушуну бир түйшүк да, бул дагы чоң мээнет. Негизгиси эмне үчүн жашоо сабагы? Мына ар бир элдин өзүнүн басып өткөн жолу, тарыхы, турмуштук тажрыйбасынан ушу турмуштан сабак алып отуруп, ушул бир акылга, накылга жетет. Аны бир накыл сөз кылып калтырат кийинки урпактарына, макал түрүндө калтырат. Аны ар кандай бир чыгармачылык формада, дастанда же болбосо бир элдик чыгармачылыкта аны дагы уютуп келет ошол акылдарды. Ошонун баары турмуштун сабагынан, жашоонун сабагынан келип чыккан билимдер да. Анан ошонун негизинде жалпы улуттун өзүнүн бир акыл казынасы түптөлөт, ошондон улам. Анан биз ошол биздин элибиздин макалдарынан баштап, мына Манастын өзүн карап көрсөк, анын бүтүндөй бир кыргыз элинин жашоо энциклопедиясы. Ошонун баары кайдан келген? Анын баары эле бирөөдөн көчүрүп алып колдонуучу катары пайдаланган эмес да биздин элибиз. Мунун баарын биздин элибиз башынан өткөрүп, ошо жашоонун ысык суугуна күйүп, ошондон такшалып бир жыйынтыкка келип, ушул
акыл болот турбайбы? Ушул бизге жашообузга өлгө болчу нерсе турбайбы деп аны өзүнчө келип туруп анан макалга айтчусу макалда же болбосо ар кандай бир учкул ойлор менен жеткирген же болбосо чыгармачылыкта калтырган. Анан ошонун баарын биз өзүбүз шымаланып, изилдеп, ошону тизмектеп көрөлү деп өзүбүзгө бир чоң максат койдук. Биз баштаганда чындап эле санжырачылар, манасчылар жана дастанчылардан элдик өзүнчө чыгармачылыкта, адабиятта эмне болсо, макалла капта эмне болсо, анан ошонун баарын андан сырткары ушу кыргыз элинин баягы жашоонун тартиби деп кабылдаган бир салт сана эрежелерибизден баарын иликтеп салыштырып ошонун издегенге аракет кылдык да. Анан таптык, көп нерсе табылды. Баарын билебиз, баарын тизмектедик дегенден алысмын, бирок өзүбүздүн баягы мээнетибиз, демгебизди жумшап алуубуз келишинче ошонун далайын, бир далайын тизмектеп баягы өзүнчө китептерди, китепчелерди да чыгардык. Анан ошол программалар жалпысынан ошону жашоо сабагы деп атадык. Себеби адам бул жашоосунда, адам дагы, эл, улут дагы бул жашоодон сабак ала отуруп өнүгөт. Өз өнүгү бул тажрыйба топтоо менен башталат да. Анан ошо тажрыйба бул турмуштук сабак, жашоонун сабагы. Анан ошондон улам биз ошол көп тереңдиктерди көрүп, түшүнүп, ошону тизмектеп өзүбүзгө ачылыш кылгандан кийин эми муну бир адам, эки адам, бир топ, бир коом билип алгандан кайра элге да жеткириш керек да деп анан ошонун жеткирүүнүн жолун дагы ойлондук. Анан мына 2008 жылдан баштап биз ушу жашоо сабагы иреттелип, өзү тизмектелип, чакан өзүбүздүн коомубузда бир 50 чакты адамга атайын сабак иретинде тренинг семинарларды өткөрүп баштадык. Биринчи өзүбүз такшалдык. Ушул топтолгон билимдерди кайра жеткирүү ыкмаларын, аны түшүндүрүү ыкмалары, аны тизмектеп орду менен берүү, ошонун баарын ошо 2008 жылдан баштап иштеп келатып, анан мына 12 жылдан тарта эми сырткы чөйрөгө эми биз эмнеден мектептерден баштадык. Мисалы ошол жашоо сабагы деген чоң программабыздан улам бир бутагы болуп кыргыз таануу деген бир долбоорубуз чыккан. Ал долбоордон кабарыңыз бар. Бир жолу ушул КТРде сиз дагы бир катышып калгансыз. Мектеп окуучуларына ушул алардын тилинде, алардын аң сезиминин кабыл алуусуна жараша биз жөнөкөйлөтүп ай тарых деген эмне, санжыра деген эмне? Бул салт менен каадандын айырмасы барбы? Үрп адат менен жөн эле адаттар кандай болот? Адаттын жаман жакшысы болот экен, үрп адаттын орду канчалык? Мисалы ырым деген түшүнүктөр кандай? Ошол нерселерди, элдик тыюулар, мына ошонун баарын чечмелеп, түшүндүрүп, жөнөкөй турмуштук мисалдагы көрүнүштөрдү ийне жибине чейин мындай бир жиликтеп туруп балдарга бергенибизде кадимкидей кабыл алып, түшүнүп, жашоосунда пайдаланып, аны ата энелерине айтып барып, ата энелер көзүнө жаш алып бизге ыраазычылык айткан күндөр болду. Аны сиз өзүңүз дагы көрүп алдыңыз. Мына ошол программабыз ишке ашып баштады. Ал эми мектептин жогорку класстарына багытталган программа болчу. Андан кийин бир аз 1-2 жыл өтүп, бир 15 жылдардан баштап биз төмөнкү класстарга жеткинчек бөбөктөрүбүзгө аларга дагы баягы оюн түрүндө кызыктуу болсун деп көчмөн конушу же болбосо азыр шаардык ошо тургундар үчүн баягы кыргызча атасаң дагы көп жуга бербейт, түшүнө бербейт экен. Анан биз аны номад кемп деп атап койдук да. Мааниси ошол эле. Көчмөн конушу деген лагерь түрүндө болду. Жайкы эс алууга чыкканда балдарды улуттук оюндар аркылуу кыргыздын дүйнөсүнө чөмүлтүү болду да. Кыргыздын дүйнө таанымын, кыргыздын бир өзгөчөлүктөрүн, улуттук оюндарынын философиясын ошол эле жанагы чүкө же болбосо кан таламай оюндар аркылуу, же болбосо атка минүү, атты токуу деген жөнөкөй нерселер менен балдарды ушу кыргыздын маданиятына тааныштыруу болду да. Себеби азыркы өсүп келаткан муун чындап эле биздин кыргыздын маданиятынан бир топ эле алыстап калыптыр. Түшүнүктөрү да жок. Үй тиккен, кой сойгон, кой союп устукан тарткан деген нерселерге чейин да. Ошонун баарын жасаш керек. Жана көйлөгөн талкан дегенди мисалы жеп көрсө, берип даяр нерсени берип жедирсек аябай мындай таттуу жакшы экен, бирок мындай бир аз түшүнүп түшүнбөй. Анан колдор менен өздөрү жасап келгенде мына ушундай баадыракты ушинтип куурат, ушинтип жарылчактан тартат, ушинтип сары май менен күбөлөйт, бал кошот же таттуу кылып кошуп туруп эм жеп көрүлөчү, өздөрүн колу менен жасаганда тим эле аягына калтырбай барып жашайт да. Анан бул көкүрөгүн уюйт дагы үйлөрүн алып барышты дагы мына бул кыргыздын сникерси ушул турбайбы деген эми жөнөкөй эле мисалдар менен биздин анан ошону жасап атканда да айтасың да, бул деген эң таза экологиялык, эч бир химиялык, эч бир кошулма жасалма заты жок эле мындай азык менен азыктанган эл, мына биз ошондой элдин урпагыбыз деп балдарга ушундай нерселер менен көрсөттүк. Ушул эле билимдерди, ошо жашоо сабагынан иштеп чыккан билимдерди тизмектеп отуруп анан күч түзүмдөрүндө мына ички иштер министрлигинде атайын күзөт кызматы деген бир чоң тармак бар.
Мына ошо күзөт кызматына 12 жылдан баштап ушу Чүй областы, Бишкек шаары толугу менен бир нече жолу, анан бир ирет бүт республиканы айланып, ар бир областтык райондук аймактарына чейин жетип, ошондой дагы сабактарды өткөрүп келдик. Бирок борбордо чынын айтыш керек, көп өттүк. Ал жерде да аябай жакшы ийгиликтер болду. Кыскача эле айтайын, бир Октябрь райондук күзөт кызматында биз атайын муну программабызды баягы 1-2 жолу келип өткөндө, ал баягы бир жолу баягы жайдын күнүндө өткөнөт кеткенде эле болот экен, тамшанып калышат, бирок ал туруктуу болгондон кийин, ал 1-2 күндөн кийин эле баягы турмуштун өзүнүн агымында ал айтылган улуу нерселер баягы уюткулуу, көрөңгөлүү баягы кыргыздын асылдары, асылдуулугу, бийиктиги ал баягы турмуштун агымында кайра эле жокко унутулуп калат, жокко айтылып калат. Анан мен сунуш айттым, келгиле, биз муну бир системдүү түрдө башынан аягына чейин бир программабызды толук окутуп көрөлүчү, ошондо жаш милициялардын жашоого болгон көз карашын же болбосо өздөрүнүн баягы өзгөрүү болобу болбойбу деп өзүбүзгө да чоң мындай бир кызык болду да. Анан жетекчилик менен сүйлөшсөк макулдап 4.5 ай күндө өзүмдүн жумушума баргандай болуп ошол жактан дагы ушул программаны окуттук. Улуттун уулу болгон деп аталыш менен. Анан ошол жыл жыйынтыгында ошол октябрь бөлүмү, күзөт кызматы бөлүмү айташпайбы. Бизде ошол республика боюнча 40га жакын райондук бөлүмдөрүнүн ичинен октябрь райондук бөлүмү 30-чу орундун нар жак бери жагында жүрүштүр да. Шаарда болгонуна карабай ушундай төмөнкү деңгээлде экен да. Алардын өздөрүнүн кесипкөй бир кесиптеги жана милициянын өзүнүн талаптары боюнча ушундай бир рейтинг болот экен. Анан ушунчу 30-чу орундан өйдө көтөрүлөй багалабыз. Эмне себеп десе, октябрь району Бишкек шаарында эң жарды район. Бул жерде ишканалар, тиги булар жок, ошон үчүн биз баягы кайтарып атканда бизге айлык төлөмдөр төмөн салыштырмалуу башка райондорго. Ошон үчүн бизде ушундай жумушка болгон, кесипке болгон мамиле ушундан улам болсо керек деген нерсе менен өздөрү жүрүптүр. Эми мен айтайын дейм, кыскартайын. Ошентип жашоо сабагы ошентип ишке ашып, биз колдон келишче ашып келе жатабыз. Анан мына жакында эле Чүй областтык мектеп гимназиясы бар бизде Таштөбө деген айылда. Мына ушул жактын директору мына биздин арабызда отурат, Бүбүкан Сыдыкова. Бул эжекебиз ушул биздин жашоо сабагына катышып, ошондон таасир алып, өзү дагы билет башынан көп ошол сабактарга катышып жүрүп, анан балдарга ылайыктап китеп жазып, анан ушул мектепке дагы иш ошол жашоо сабагынын өзүнө ошол мектепке ылайыктап мектеп окуучуларына өткөрүп, жарым жылдан бери өздөрү абдан бир ийгилик жаратты. Аны өздөрү деле айтаттык го деп ойлойм. Өзү айтып бербейби? Накыл насаатты балага кичинесинен баштап айта башташ керек. А кичинесинде акыл укпай калган бала кийин дагы уш кыйын болот экен. Ошон үчүн ушу балдарга кичине чагынан акыл айтып, анан кийин болгондо дагы ушу жашоосуна керектүү акылдарды айтыш керек экен да. Анан кийин эми биздин кыргыздын ата бабабыздын салтында, ата бабабыздын чоң философиясы калып, ушунчалык терең акылдар бар экен. Ошол жанакы китепке жекеле өзүбүздүн сөзүбүз эмес бул жерде деген көптөгөн акылмандардын сөзү бар. Мисалы, тарбиялык саатты алалык. Же болбосо адеп сабагын алалык. Же болбосо класстык саатты алалык. Тарбиячы же класс жетекчи класстык саатка даярданыш үчүн бир темада. Мисалы, мамиле деген теманы алсын. Ага деген эмне деген мисалдарды, эмне деген ойлорду, эмне деген акылдарды кандай көп информацияларды туш тараптан чогултуш керек да. Өзүнүн өмүр бою чогултуп жүргөн журналдан, же болсо газеталардан мугалимдердин бар, ошентип топтойт да. Ошондон иреттеп, анан кийин ошо балдарга жеткиликтүү болсун, ушу балдарга ушуну түшүндүрөйүн деп атып караңдан зорго даярданат да. А бул китепте баары даяр. Бул жерде Жусуп Баласагынын акылы да бар. Бул жерде Тилекмат да бар, бул жерде Арсланбек да бар, бул жерде орус акылмандардын дагы акылдары бар. Ошентип анан кийин бул жерде деген баякы мугалим алып туруп эле ушул китептен даярданып туруп, анан кийин балага түшүнүктүү кылып бир сабак өтүп койгонго даяр китеп. Ошондой эле класстык саат эмес. Мисалы, тарых сабагы болобу, же болбосо кыргыз адабияты болобу, же болбосо математика сабагы болобу, ар бир сабакты өзүнүн 3 максаты болот. Ал ошол билим берүү максаты, анан кийин тарбиялоо максаты, анан кийин өнүктүрүү максаты деген болот да. Мына тарбиялоо максатына ушул жерден алып туруп эле ушу баланы мен деген ушу бүгүн адамгерчилик жөнүндө айтып берейин, ушуну кошумчалап кетейин деп ушинтип эмес болот. Биздин Кыргызстанда мектептерде ошол сиз айтып аткан 3 талаптын бирөө эле иштеп атат го дейм. Билим берүүсү эле. Билбейм, ошондой болушу деле мүмкүн. Кээде деген
балдарды карап туруп аябай өкүнүп каласың да, ушу балдар кээде саламдашканда билбейт, улууларды деле жөөлөп кетет. Анан кийин мурдакы кыргыздын баягы салттуу билими унутулуп калгандай сезилет да. Анан кийин бирок ошо биздин мектепте ошону кандай кабыл алды? Абдан туура кабыл алды. Себеби деген кыргыздын баалуулугу кыргызга керек экен. Башка элдин баалуулугун ал канчалык жакшы түшүндүрсө деле, канчалык өзүнүн жашоо шартына, жашоосуна алып келейин десе эле, ал баягы башкача болуп калат экен дагы, аны жакшы тууралбайт экен. Себеби канында жок. А кыргыздын баласынын канында, ар бир уул кыздын канында бул кыргыздын баалуулугу жатат. Ошон үчүн ошо кыргыздын баалуулугун тетиги кыргыздар оюн кандай тазалач эле, ойду кандай тазалач эле, жаратылышка кандай мамиле кылчу эле, сөзгө кандай маани берчү эле, ушу жан дүйнөсүн кандай таптаза кылып алып жүрчү эле, анан кийин кыргыздын пейили кандай эле, ошонун бүт баарысын биз деген азыр эстеп мына ушул китепте бар. Анан ушу балдарга, өспүрүм балдарга жеткирсек, анан кудай буйурса ушу 20-30 жылдан кийин бизде жаңы коом пайда болот деген ойдо болуп, анан кийин ушул китепти жаздым да. А бул канча нуска менен чыкты китебиңиз? Биринчи жолу 500 нуска менен чыккан, экинчи жолу 1000 нуска менен чыкты. Бизде бир көйгөй бар да. Жаңы нерсени кабыл алгысы келбейт, түйшүк тарткысы келбейт. Ошону аткаруу маселеси кимге түшөт? Даяр оокатка көнүп калган кишилер, мисалы үчүн ошол рамкадан чыгып анан жаңы нерсе үчүн даярданыш керек да дагы. Ошо Чүй областтык мектеп гимназиясы иштеп чыккан, ушул жашоо сабагынын негизинде иштеп чыккан өздөрүнүн методикасында берүү ыкмасы дагы жана инновациялык ыкманы. Ошонун баарын атайын Бишкекке борборго алып келип туруп, ошо биздин мамлекеттик техникалык университеттин базасында Билим берүү министрлигинен, маданият министрлигинен атайын өкүлдөрдү чакырып, коомчулукту, журналисттерди чакырып туруп, анан кенен чөйрөдө ошондой таанытымын өткөрдүк да. Себеби мына биз ушул маселени көтөрүп атабыз, ушул ишке ашып атат, эми ушуну көрүп таанышып, ушуну сунуштап атабыз деп расмий түрдө кайрылып да, жазып да, чакырык дагы. Анан эми маселе ушу биздин ушу жетекчилерде да, эң чоң маселе. Ошондо дагы чакырсак дагы эми баягы атын атап чакыргандар келбей, бирөөлөрдү жиберишти, андан ары ал иш кандай жылды, ал суроо ачык бойдон эле калып атат. Ал түшүнүктүү. Эми азыр ушу анара же айтып берсе ушу ыкмалар боюнча. Агай, мен ушу жалпы теле көрүүчүлөргө түшүнүктүү болсун үчүн кичине бир эми арттан баштап айткым келип атат да, мен бул коомду деги эле бул жашоо сабагын кайдан билип калдым деп. Бөкан Садыковна менен мындай иш боюнча көбүрөөк байланышам да. Анан экөөбүз сүйлөшүп калганда эле эже айтып калчу да, бүгүн мындай сабак өтүлдү, момундай темада аны минтип айтты, тигинтип десе эле, эженин айтып аткан ойлору бир биздин күнүмдүк мындай адабияттарда окуп жүргөн материалдардан такыр башкача да, бир башкача бир сөздөр менен берилет да, мындай бир жан дүйнөгө бир жакыныраак болуп бир эметип. Анан мен таң калып анан айттым да, сиз каякта окуп атасыз депчи, мен бир жыл болду окуп атам ушундай жерде деп, анан Гүлнур айым окутуп жүрүптүр андайчы. Анан мен өзүм кызыктым ушугачы, кызыгып анан баргым келди. Барып анан Бүлка Сыдыковна менен ошол сабакка бара баштадык. Почти бир жыл бардым, бир жылдан ачык жабылып калганга чейин бардым да, мындайча айтканда. Көрсө буга чейин эле барып, ушул жумуштан чыккандан кийин ошол мындай таң калдым да, ушу адамдардын барып туруп эмне ушу кыргыздын салт санаасын, жашоо сабагын угалы деп өздөрүнүн кааласы менен. Аны эч ким принуждать этип, сен ушул жака кел деген эч ким жок, эч кандай приказ жок мындайча айтканда. Буларга дагы эч ким акча төлөп берген эч ким жок. Бирок жумушка келгендей кечинде келишет. Анан ошентип жумасына эки жолдон ушундай окуп жүрдүк. Анан барып окугандай мен дагы окумуштуу адаммын, чындай изилдөө, илимизин изилдөөдө жүргөм. Мына ошондуктан мага таң калыштуу нерсе эмне болду? Бул жердеги айтылган ойлор, жашоо сабагындагы айтылган ойлор бир башкача ойлор да. Мындай бир эч бир китептен таба албаган, чын эле ушундай турбайбы деп бир өзүң ынана турган, бир жүрөктөн чыга турган, жүрөгүңдө түпкүрүндө бир сандыкта калып калган, анан ошол ушундай да деп алып чыккандай сыяктуу да, мындайча айтканда. Анан мага аябай жакты, чынын айтсам. Мен тынымсыз сабактарга барып аттым. Барып ошондон көп өзүмө көп нерселерди алдым. Гүлнур айымдан келип окуп келгенден кийин эле студенттердин астына чыкканда, же болбосо тренинг өтүп калсам эле аябай акылдуу болуп ошол жактан үйрөнгөндөрүмдү айтып берем десем, баардыгы тең таң калып калышат аябай дегендей. Анан ошентип буга кызыгуу пайда болду чындап эле. Алар үчүн да кызык да. Алар үчүн да кызык болуп атты. Анан ошентип жүрүп Бүкан Сыдыковна ошол жашоо сабагында өтүлгөн темалардын баардыгын тең реттеп келип, мындайча айтканда мектептеги балдарга ылайыктуу кылып туруп, анан жашоонун ажары сүйүүдө деген китепти чыгарды. Ушул китепте ар бир тема тарбиялык саат деп айтат элем. Тарбиялык саат деп. Анткени Бүкан Сыдыковна айтып атпайбы, чындап эле бизде мугалимдер үчүн бүгүнкү күндө министерство атайын
бир жумада бир жолу класс жетекчиде бакча төлөнүп, бир саат тарбиялык саат берилет. Ошо тарбиялык саатты өткөрүш мугалим үчүн абдан кыйынчылыкка турат. Ал балким математик, физик, же болсо историк, тарыхчы да, анан тарбиялык саатты өткөрүш үчүн ал аябай көп изденет. Жана изи айтып атканда газетадан, журналдан, бияк-бияктан карап, анан эптеп-септеп өзүнүн деңгээлине жараша өтөт. Балким мыкты өткөндөр да бар, мен талашсыз нерсе. Балким эптеп эле өтүп койгондор да бар. Ал эми бул китепте, башкача айтканда, ушул жашоо сабагынан алынып жазылган бул китепте ушу балдардын жан дүйнөсүнө жете турган нерсе даяр түрдө берилген. Ар бир теманы өзүнчө мындай айтканда сабак кылып өтсө болот. Мен ошондон өткөндөгү айтылган сиз менен келип бир курган маегибизди да айттым эле. Биякта ошо министрликтен атайын бир акча төлөнүп, атайын бир мугалимдерди даярдоонун деле зарылчылыгы жок. Именно ошол жанагы тарбиялык сааттарга ушул темалар өтүлсүн деген бир буйрук болсо, жогору жактан көргөзмө болсо, мугалимдер муну өтсө абдан жакшы болот эле деп ойлойм. А эми мунун методикасын иштеп чыгуу бул өзүнчө проблема. Башкача айтканда, жанагы кичинекей бал Бүкөнседиковна айтып атпайбы, Мелис мырза да айтып атпайбы. Биз ушул жашоо сабагын 40-тан өтүп калган же 30-тан өтүп калгандар эмес, тетиги жаш балдардан 1-чи класска келгенден баштасак, ошолордун дээринде, зээринде, жан дүйнөсүндө ушул нерсе пайда болсо, андан ары көздөп алып кетиш. Башкача айтканда, эртеңки күнү ошону көрүп практика жүзүндө аткаргандан кийин ушу кыргыз үчүн кызмат кыла турган эр азаматтардын бир даярдап жатабыз деп айтсак болот ошондочу. Биз жапондордун билим берүү системасын алсак эмне болот? Мисалы үчүн аларда мен укканыма караганда алгачкы 3-4 жылда 5 жылга чейин го дейм ушу жашоо эрежесин окутат экен да балдарга. Мына кишилер менен мамиле, ал жүрүм турум сыяктуу бул жашоодо мына сиздер айтып аткан маселенин баарын ошол 4 жылда 5 жылда баланын кулк мүнөзү калыптанып бүткөнгө чейин ошонун баарын окутуп туруп, анан барып тиги сабактарды тереңдетип окутуп баштайт деп уктум да. Агай дагы бир ушу Японияга барып келген бир жигиттен уктук эле да эме деп. Японияда дагы бир мындай эме бар экен да. Мисалы бала төрөлгөндөн баштап, кичинекей мезгилинен баштап бала 12 жашка чыкканга чейин энеси жумуштан 2 саат жумушка барбай койгонго мүмкүнчүлүгү бар экен да. 2 саат. Мисалы аны 7 саат катарында бирок айлык акы алып берет экен да. Анан 2 саатты ушу баласына арнайт экен. Баласына Япониянын үрп адатын, каада салтын, бир музыкалык аспабын, ошол жакта чыгып аткан китептерди, инсандар жөнүндө иши кылса бүт бойдон ошо жалаң маданияты аларга багыт берилет экен. Эмнелерди үйрөтүш керек экендиги жөнүндөчү. Ошолорду балдарын үйрөтөт экен. Бул мамлекеттик программа. Үйрөтөт. А эгерде кийин ошол балдар кандайдыр бир ошол именно ошол программанын алкагында келген нерселерди өздөштүрө албай, биле албай же болбосо катачылык кетирсе кээ бир учурларда ата энеси кайрадан баягы 2 сааттан мамлекет төлөп берген акчаны төлөп бергенге да туура келген учурлар болот экен. Мындай жатканда. Демек мен ойлойм да сиздин азыркы эмеңизден мындай бир ой келип атат да. Демек эгерде биз баланы ошол жашоо сабагына үйрөтүп, кыргыздын жакшы үрп адаттарын, каада салттарын ошолорго үйрөткүбүз келсе, демек мектептен эмес, биз ата энелерге үйрөтүп, энелерин үйрөтүп, атасын үйрөтүп, ошолордон баштасакпы деген дагы ой келет да азыркы сиз айткандай эле. Бирок алар мектепте дагы ошону окутуп атпайбы? Ооба, сөзсүз түрдө. Андан ары көздөп улантат. Анда азыр кечиресиз, анда эки тараптуу тарбия болот атта аларда. Энеси үйүндө 2 саат балага күнүгө. Ооба. Ошол сабакты берип атат. Тиякта мектепте болсо жашоо эрежесин окутуп атат. Туура. Анан 4 жыл, 5 жылда бала бир нерсеге калыптанат да. Мына сиздер айтып атпайсыздарбы, эми программаны окугандан кийин балдар өзгөрүп атат кадимкидей деп. Э? Ооба. Сөзсүз түрдө. Ушул багыт боюнча мен дагы оюмду кошуп кетейин. Негизинен багдарлоо коому бир 10 жылдан ашык убакыттан бери ушул жашоо сабагын биринчи каалоочуларды чогултуп окутуп, мен ошонун арасында мен да бармын. Ага чейин мен мисалы үчүн өзүм экономика илимдеринин кандидатымын. Илим жагында, ушу билим алуу жагында дайым кызыккан адам катары. Анан бир 9 жылдай чогуу ушу бак дөөлөт коомунда ушул жашоо сабагынан билим алдык. Анан негизинен жашоо сабагы дегенде бул эмнени окутат, кандай билим берет, бул мисалы үчүн кызыктуу. Негизинен адам баласынын өзүнүн өнүгүүсү, өзгөрүүсү, калыптануусу ушул тарапта көбүрөөк, айрыкча улуттук каада салттарды, үрп адаттарды ата тектен бери келип аткан билимдерди берүүдө ушуга басым жасалат да. Анан жалпыла мындай бир мисал менен айтып кеткенде, негизинен адамда ички дүйнө анан сырткы дүйнө деген бар.
мына сырткы дүйнөсүн адам көрүп, билип, кармап дегендей аларды тезирээк өздөштүрөт. Ал эми адамдын өзүнүн ички дүйнөсү бар. İçki dünyası bu emniden turat. İçki dünyası can dünyadan, akıl dünyadan, sezim dünyadan turat. Anan uşul bilimlerde uşul can dünyasının, sezim dünyanın, akıl dünyanın kaysıl oku cayında okutup açıp düşündürüp beret. Men andaydı misal üçün, azırınca men görelim day, yoluktur elekmen. Bırak uşul jaşoo sabagına gelgende, uşul басымды көбүнчөсү жан дүйнөсүнө, адамдын жан дүйнөсүн өзгөртүүгө, калыптандырууга көбүрөөк көңүл бөлөт. Бизде акыркы убактарда ошо республикада айтылып жүрөт. Биз улам эле бийликти оңдойбуз деп эки жолу революция жасап атыкпы? Азыр эми адамдын жан дүйнөсүнө революция жасаш керек деген бир сөздөрдү угуп калабыз да. Мунун да бир сөздүн төркүнү, чындыгы бар деп эсептейм. Себеби адамдын жан дүйнөсү өзгөрмөйүнчө адамдын баалуулуктары өзгөрмөйүнчө ал адам өзү өзгөрүшү кыйын. Биздин ушул жашоо сабагында мен бир мисал келтирип айтып кетейин. Ушу жан дүйнө боюнча келип окуганда эмнени мен түшүндүм, эмнени кабыл алдым. Жан дүйнө өзү негизи 4 катмардан турат экен. Бул эң борборунда дил. Андан кийинки катмары, экинчи катмары дил, эме дит. Үчүнчү катмары ниет, төртүнчү катмары пейил. Ушул 4 дил, дит, ниет, пейилден турат жан дүйнө. Эгерде адамдын дили, борбору таза, ак, жакшы да болсо, ал адам эч качан жамандык жасабайт. Ал адам дайыма жакшылыкта, оюда жакшы, сөздө жакшы, кылган ишинде жакшы, жакшылыкта болот. Эгер де адамдын дили карайып калса, ал адамдан жакшылык күтүш кыйыныраак. Мына ушул билимди билип адам түшүнгөндөн кийин кантип ушуну өзгөртүш керек, оңдош керек деген маселе чыгат. Кантип? Анан ал жерде ушу 4 катмарды бириктирип турган көңүл деген бар, адамдын көңүлү. Эгер адамдын көңүлү бул абдан чоң күчтүү күч да. Ушу адамдын көңүлү ачык, жарык, куунак, жакшы да болсо, адам дайым өзүн жакшы сезет, жакшы иштерди кылат. Эгер адамдын көңүлү түшүп турса, караңгылап турса, ал дайым ылдыйлоодо болот. Мына ушунун негизинде адамдардын жан дүйнөсүнө өзгөртүү киргизип, анын ыкмаларын иштеп чыгып, биз өзүбүз ошону иш жүзүндө жашоодо колдонуп, аракет кылып, түшүнүп, анан ошону элге кайра берүүгө аракет кылабыз да. Бул жерде негизинен ушул жан дүйнөсүн өзгөртүүгө мына Бакдөөлөт коому бир топ китептерди, бир топ программаларды иштеп чыктык. Ушул мектептин же болбосо бакчадан баштап ушу жогорку кызматтагы министрликтерге чейинки адамдарга ушул билимди бериш керек деген жыйынтыгы биз мурда эле келгенбиз да. Менимче азыр көрүп отурган телекөрүүчүлөр эгер кызыгып аткан болсо, жалпысынан жакшы нерсенин баары айтылып атат, бирок бул эмне деген суроо отурат да аларда. Мисалы, бул китеп эмне, ичинен бир мисал келтирип бербейсизби? Мына ушул китепте максатты туура коюу деген тема бар. Анан кийин көп эмелер бар. Брайан Трейси дагы ушул максат боюнча ойлоптур, иштептир, ал жөнүндө жазылган. Анан кийин мисалы деген ар бир киши кичинекей чагынан максат эмне экенин билсе, анан кийин максат койгондо туура үйрөнүп алса, ал киши чоңойгондо сөзсүз түрдө максатка жетет да. Анан кийин жанакы эле сиз айтып аткан япон балдары деп атпайсызбы? Бизде мектепте япон тилин үйрөтүп волонтерлор келет. Анан биздин салтка ушунчалык кызыгат да алар. Анан кийин бир бала биринчи волонтер кетип атып 2 жыл ушул жерде жашап, анан кийин кетип атып айтты. Бул кыргыздар дейт. Бири орусту аябай туура айтты экен дейт. Бирөө американецтерди туура айтты экен дейт. Силерге дагы мен суроо берсем, биздин мамлекет дагы Япониядай өнүккөн мамлекет болсун деген эмени ойдо айтасыңар. Кыргыздын философиясы абдан күчтүү, абдан терең. Сиз балдарга күнүгө айтып аткан бул кыргыздын философиясы. Кыргыз ийгиликке, кыргыз жакшылыкка кыргыздын философиясы менен эле жетет деген ойду айтып кетти да. Ошол илгерки ата-бабабыздын акылын
билип, анан кийин өзүбүздүн өзүбүздү таанып, анан туура багыт коюп, ошол багыт менен иштесек, ошо ар бир балабызды биз жакшы жака өзгөртүп алат деген ойдо. Жанагы максат коюу боюнча. Кыргызда макал бар эми, көтөрүм уйга шаам үйүздүн керек эмне деген. Бул ар ким өзүнүн алын максат жок, максаттан мурда өзүнүн алын билиш керек деп ойлойм да. Ушуга тарбияласак жакшы болор эле. Болбосо бир кадрге жарабай турган балдар президент болом деп атпайбы? Ошондон улам агай жанагы өзүн өзү таануусунан башталат да. Ар бир адам өзүн тааныса, өзүнүн көкүрөк көйдөрүндө эмне уютко, эмне дарамет бар экенин билсе, анан ошол чамасына, умтулуусуна жараша анан максат коет эле да. Ушундан баштабай эле өзүн өзү тааныгандан. Негизи сиз айтып аткан кезде жанагы айтпадыңызбы? Япондордон бир өзгөчө тарбиялаган көз карашыңар кандай дегендейчи. Мен ойлойт элем, мен ага көз карашым абдан жакшы. Кыргыздын тереңинде дейди кылымды карткан дээрибизде каныбызга сөөгүбүздүн чучугу жайын сиңген өзгөчө бир ушу ата тектин акылын жанын дүйнөбүздө өзүбүздүн сөөгүбүздө каныбызга чейин кирип кеткен болот да. Жаңылыктын баары унутулуп калган эски нерселер деп айтылат го. Ошол өзүбүздүн дээ тамырдан илгертен улуу калк экенибизди биз эмес башка дүйнө таанып аны жазып келатат. Анан ошол унутуп калган нерсени бир ортодо деген биз улуу эл деп бирөөнү ээчип калгандыктан өзүбүздү оюндарыбызды, өзүбүздүн салт санаабызды акырын кемитип койгондуктан болуп атат да. Анан эгерде биз деген өзүбүздүн тетиги илгертен келаткан тартип таалим берүү ыкмаларыбызды жоготуп койгондуктан ушундай башка бирөөнү туура эле деп атабыз да. А бирок өзүбүздү таанысак, өзүн өзү таануу жеке эле адам адам катары тааныбай өзгө өзүнүн тарыхы кирет, өзүнүн ата теги кирет, маданияты керек. Анан ошонун баарын унутуп калгандыктан өзүбүздү тааныш үчүн биз артка кайрылышыбыз керек да. А артка кайрылганда ушул артка кайрылган нерсенин баарын кумдун астынан бир асыл нерсени таап чыкканда аны бир сыйра жышып тазалап кырып анан датын кетирмейинче анын асылдыгын тааныбайт экен адамчы. Анан биз азыркы учурда ошол илгерки нерсени таап анан деген кырып жышып датын кетирип ичиндеги көрсө бул ушундай асыл нерсе экен турбайбы деген нерсеге де иш кылып атабыз да. Бул өзгөчө көрүнбөгөн нерсе экен да. Эгерде адамдарга сөз айтканда адамдар кызыгып угуп, бирок ал деген бир аз убакыттан кийин эле аябай сонун нерсени айтты, бирок эсимде калбай калды деген акыл айткан адамдар көп. Бирок ушул адамдардын эсинде калыш үчүн, ушул адамдардын жүрөгүнө калыш үчүн биз өтө башкача ыкмада беришибиз керек экен да. Анан ошол ыкманы да издеп атабыз да. Анан ошол биз башкага жапташпай эле, башкалардыкына таң калбай эле өзүбүздүн дейтиги кумдун астында калып, анан бир аз болсо дагы үстүн бузуп коюп, анан ичинде нукура эмне бар экенин таанып алсак абдан жакшы болот эле да. Эртең бүрсүгүнкү муунубуз жоголуп кетпей, маңкурт болуп калбай, бир татыктуу адам болсун деп чуркап жүргөн азаматтар, ушу отургандар. Ал үчүн эч ким бир тийин берип аткан жок буларга. Ушул балдардын келечеги деп туркап жүргөн адамдардын чыгарып койгон, даярдап койгон нерсесин алып кеткенге да жарабасак, анда өз шорубуз өзүбүзгө. Балдарыбыз жакшы болсун десек, мынау жашоо сабагын аларга туура түшүндүрөлүк. Саламат болуңуздар.